Башында бир 2-3 күн баягы уйкуга көнбөй, кичине кыйналдык. Мен Илимбеков Илимбекович, жаза кайтаруу жана күзөтүү департаментинин 28-октябрь күнүнөн баштап кызмат өтөп баштадым. Тоосторо райондук аскердик комиссариятына келгем. 26-ноябрь күнү аскердик ант бердик. Ошол күндөн тартып аскердик кызматка күнүмдүк тартипке үйрөндүк. Жаш жокерлерди даярдоо курсунда саптык даярдыкка, курал менен ок атууга жана күнүмдүк тартипти өздөштүрдүк. Жакшы, мына азыр бизге келген маалыматтар боюнча айрым сенин замандаштарың, жоокерлер ушул баягы курал атканы кетишкен экен, айрымдары дагы өзүнүн баягы спорттук денелерин чыңап, спорт менен машыккан учурлар да бар экен. Анан деги эле мынакей силерде мындай тартипке кыйналган жоксуңарбы? Айылдан келип, анан мындай тартип кандай болуп атат? Тартип жакшы эле. Башында бир 2-3 күн баягы уйкуга көнбөй, кичине кыйналдык. Андан кийин баарын өздөштүрүп кеттик. Азыр баары жакшы. Подъемдо турабыз. Эртең менен чуркоо болот. Эртең мененки дене тарбия боюнча даярдыктар болот. Канча чакырым чуркайсыңар? 1 километр, 1,5 километрдей чуркоо келет эртең менен. 2 километр. Курсак токпу, жакшыбы? Курсак ток, убагы менен тамактанып турабыз. Кийимдерибиз жылуу, таза, баардыгы өзүнүн эмеси менен. Мындай дедовщина жокпу? Жок.